Түрк акыны Фарух Нафис Чамлыбел. Которгон Чыныбай Турсунбеков. Койчунун булагы. Тереңдин тереңин дарыялар каптап, алыска узанат койчу булагы. Эй, сууну үнүнөн тааныган бакшак, эмне дейт бутогу койчу булагы? Шириндин сүйүүсү өрттөп киргенде, жол алган жашоонун мейкиндерине, тешкен соң тоолорду Фархат тереңде атылып баштаган койчу булагы. Ал кезде башынан арманы ашчу, мармарды оюучу, тешүүчү ташты. О, канча адамдын суусун басты, канча эрин тийген койчу булагы. Түбөлүк жашоого жол көргөзгөнү, керемдин чооруна жооп өрнөктөрү, кургаган көздөрдөн жаш көлдөткөнү, житип жок болбогон койчу булагы, Лайли келин болгон, Мажнун өлгөн, жалоочуларда суусу жок жүргөн, кызыл роза издеп жалындап күйгөн, бакты аралган койчу булагы. Кайсы акын жалындап, кай ашык ыйлайт? Анткени азыр сүйүүгө баш урбайт, бекерге үн салып, бекерге туйлайт, оң солго урунуп койчу булагы.